Саламатсыздарбы, эфирде апта маалыматтык программасы, студияда мен Гүлбарчын Молдоева иштейм, бүгүнкү чарылышта. Балыкчыда шамал энергия бере баштады. Кыргызстанда алгачкы жолу 800 киловатт кубаттуулуктагы шамал генератору электр тармагына туташтырылды. Айдоочулар жол белгилерин билеби? Жол сакчылары айдоочуларды токтотуп, жол белгилерин канчалык деңгээлде биле тургандыгы боюнча сурамжылоо жүргүзүүдө. Кар, борон, жарык, каркыра энергетиктеринин күнүмдүк күрөшү. Техника жетпеген аймактарда энергетиктер кээде лыжа менен, кээде жөө басып электр линияларын көзөмөлдөшүүдө. Дүйнөлүк тилге Дилгир Кудайберген, англис тилин 1 жашынан өздөштүргөн кичинекей Кудайберген социалдык тармактарда элдин кызыгуусун жаратууда. Тоң районунун үстүңкү өрөөнүндө узак убакыттан бери ички жолдордун начар абалы жергиликтүү тургундардын күнүмдүк каттамында олуттуу кыйынчылыктарды жаратып келген. Айрыкча тоолуу шартта жайгашкан бул аймакта жол маселеси социалдык жана экономикалык жашоого түз таасир эткен негизги көйгөйлөрдүн бири эле. Акыркы жылдары мамлекеттик программалардын жана ар кандай өнүктүрүү долбоорлорунун алкагында ички жолдорду оңдоо жана жаңылоо иштери этабы менен ишке ашырылып, каттамдын сапаты кыйла жакшырды. Дегенибиз коопсуздук жогорулап, элдин жүрүп туруу мүмкүнчүлүгү кеңейди. Тейлөө кызматтарына жеткилүүлүк дагы артты. Катал климаттык шартта жашаган бул аймактын тургундары үчүн жол инфратүзүмүнүн жакшыртылышы жашоо сапатын көтөрүүгө багытталган маанилүү кадам болду. Аймактагы оң өзгөрүүлөргө кесиптешим Жанара Сагындыкова жеринен күбө болуп келген. Буга чейин ээк титиреткен шыйпыр жолдо жүрүп тажаган эл жолдун абалынын начардыгынан улам районго деле анчейин каттабай калган. Тоңдун үстүңкү өрөөнүндөгү айылдарга сапар тартууда эми жол каттамында маселе жаралбайт. Темир канат туура суу айылдарына алып барган 3 чакырым жол республикалык бюджеттен акча каражаты бөлүнүп, толук асфальт төшөлгөн. Темир канат туура суу жолу 3 километр мамлекеттик республикалык бюджеттен бөлүнүп берип, жалпы наркы 22 миллион. Тоң районунун ДЭП 33 ишканасы аркылуу бүтүрүлдү. Аксы айылында быйыл биз дагы эле ушундай асфальт 600 метрибизди асфальтладык. Жалпы наркы 5 миллион 180 миң сомду түздү. Райондун борбору Бөкөнбаев айылынан 20 чакырым алыстыкта жайгашкан өрөөндө эл этенин муктаждыктарын чечүү багытында тийиштүү шарттар түзүлүп, айылдын ички инфратүзүмү да жакшырып жаткан маалы. Элибиздин жашоосу буюрса жакшы болуп калды. Эми жолубуз жазалды 3 километр асфальт түштү. Ички жолдорубузга кум шагыл төктүрүү жумуштары жүрдү. Анан эми ушул азыркы айылыбыздын көйгөй болуп турганы эле ушул мектеп маселеси болуп атат. Азыр мектебибиз тар болгондугуна байланыштуу окуучуларыбыз эрте караңгыда 7-де чыгып Кашардан келгендери бар. Кечинде 2 сменаны окушат, кеч калып ушул мектебибиз тардыгына байланыштуу кеч кетип калган убакыттар болуп атат. Ошого байланыштуу ушу биз мектеп маселеси чечилсе, бир чоңураак мектеп салынып берсе айылыбызга деген суранычыбыз бар эле. Болот Мамбетов айыл аймагынын карамагындагы Тоңдун үстүңкү өрөөнүндөгү айыл аралык 1,5 чакырым жол долбоорлордун алкагында жасалып ишке берилген. Быйылкы жылы да ички жолдорду оңдоо, айыл ичин жашылдандыруу жаатында да аракеттер көрүлүп жатканын жергиликтүү бийлик кабарлады. Жанара Сагындыкова, Нурдин Нурманбетов, Батыр Айбиев, апта маалымат программасына. Жолдорду оңдоо менен катар эле Ысык Көл облусунун аймагында жол коопсуздугун жогорулатуу жана жол кырсыктарын алдын алуу багытында системалуу иш-чаралар да жүргүзүлүп жатат. Ошол аракеттердин алкагында рульда аталышындагы профилактикалык рейд өткөрүлүп, анын негизги максаты айдоочулардын жол эрежелерин сактоо деңгээлин аныктоо жана жоопкерчилигин арттыруу болуп саналат. Рейд учурунда жол кайгул кызматкерлери айдоочуларды токтотуп, жол белгилерин канчалык деңгээлде билери боюнча кыскача сурамжылоо жүргүзүшкөн. Натыйжада айрым айдоочулар белгилерди так жана туура атап, жол эрежелерине даяр экенин көрсөтсө, айрымдары суроолорго жооп берүүгө кыйналып, билим деңгээли жетишсиз экенин моюнга алышты. Бул көрүнүш жол коопсуздугу инфраструктурадан гана эмес, адам факторунан да көз каранды экенин айкын көрсөтөт. Теманын алкагында жүргүзүлгөн рейдтин жүрүшү жана анын жыйынтыктары тууралуу кийинки сюжетте. Бар бизде мо Кыдыракеде турат. Кыдыраке Кургойдон ылдый кеткенден кийин разбор ана жерге анда. А без препятствий справа деп турган. Тоскондуктан калып турган.
Жолду жүрүүдө айдоочулар эң оболу жол белгилерине маани берүү керектигин эскерткен Каракол шаардык жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо бөлүмүнүн кызматкерлери шаардагы автобекеттеги жүргүнчү ташуучу айдоочулардан жол эрежелери боюнча сурашты. Айрымдар билгендерин айтып аракет кылса, көпчүлүк айдоочулар эрежелерди толук биле беришпейт. Железный дорожный знак. Көп багыттагы, многопутная. Бул биздин Караколдун аймагында бар. Караколдо бизде бар. Кыдыраке көчөсүндө турат. Тоскоолдук болуп калат. Тоскоолдук. Кыдыраке көчөсүнүн ортосунда жашыл аймак бар, билесиңерби? Бизде Караколдо Токтогул көчөсүндө, Ленин менен Токтогулдун кесилишинде турат. Токтогул көчөсүндө. Бул деген автоунаалардын токтолуктуу эрежеси да парковкага жараша көрүнүпсү. Мыякта параллельный турат. Парковканыкы да. Обочинага чыгып токтойт. Кайталап турабыз, себеби биз деген регулярный маршрутта иштейбиз да. Каракол Бишкек маршрут каттамын тейлейбиз. А бизге сөзсүз керек кошумча дагы окуп кайталап турабыз. Мен ошо автомектепти бүткөнүмө 40 жыл болуптур, быйыл 86-жыл бүткөм. Жол белгилерин билип, каттамда маани берип, рулду башкаруу кырсыктарды алдын алат деген жол сакчылары шаардагы Каракол Бишкек жүргүнчү ташыган такси кызматындагы айдоочулар менен жолугуп, ылдамдыкты так сактоого, жол эрежелерин билүүгө чакырышты. Бул жакта дагы айдоочулар деле жол эрежелерин толук билбегендиги рейдтин жүрүшүндө аныкталды. 93-жылдан бери сиз азыркы күнгө чейин жол эрежесин мындай кайталап эске салган күндөрүңүз болобу же болгону жок? Эми могу жолдо эмне знак болсо ошолорду билебиз, а так калган жок да бизде. Мисалы, көп знак жок да. Андан берки Кыргызстанда болгон знактардан мурун эрежени 90-жылдан бери уже унутуп калган учурларыңар бар. Отурушка чыкты, унуттук да конечно. Жол кырсыктарын болтурбоо жана алдын алуу максатында. Андан тышкары биз азыркы учурда Каракол шаарынын ичиндеги айдоочулардан жол белгилери боюнча бир сыйра эске салып, алардан канчалык деңгээлде билет экендиги тууралуу сурамжылоо иштерин жүргүзүп атабыз. Азыркы күндө айдоочулар анча-мынча билбеген белгилерин билип, андан тышкары эске салып даярданып алышат. Лицензияны 1-жылга чейин узартты деп такси кызматындагы кээ бир айдоочуларыбыз туура эмес түшүнүп атат. Бул лицензия алыш керек. Ал лицензияны алуу мөөнөтү азыр жетишпегендиктен 1-жылга чейин узартылып, 1-июлга чейин биз тараптан рейдтик иш-чаралар өткөрүлүп, атайын айыппулдар салынбайт. Буга чейин Кыргызстанда айдоочуларды жол эрежелерин бузган учурда жол эрежелерин билүү боюнча тесттен өткөрүү жаңы ыкмасын киргизүү сунушталган. Бул чара жолдогу коопсуздукту жакшыртуу жана айдоочулардын билим деңгээлин жогорулатуу максатында ишке ашырылары каралган. Тест жүргүзүү жол эрежелери бузулган жерде айдоочулардын жол белгилерин жана негизги эрежелерди билүүсүн текшерүүгө багытталган. Эгер айдоочу тесттен өтө албаса, анын айдоочулук күбөлү убактылуу алынары каралган. Учурда мындай рейдтер облустун башка район шаарларында да өтүүдө. Жанара Сагындыкова, Нурдин Нурманбетов, Батыр Айбиев, Апта маалымат программасына. Кыргызстанда жаңылачуу энергия булактарын өнүктүрүү багытында маанилүү этап башталды. Өлкөдө алгач ирет 800 киловатт кубаттуулуктагы шамал генератору улуттук электр тармагына ийгиликтүү туташтырылып, сыноо режиминде ишке кирди. Учурда анын генерациялык режимдери, техникалык туруктуулугу жана автоматташтырылган башкаруу системалары комплекстүү түрдө текшерилүүдө. Бул этап ийгиликтүү аяктаган соң объект коммерциялык эксплуатацияга өткөрүлүп, реалдуу электр энергиясын бере баштайт. Аталган генератор келечекте курула турган 100 мегаватт кубаттуулуктагы ири шамал паркынын алгачкы бөлүгү болуп саналат. Долбоор толук ишке ашкан учурда Ысык Көл облусунун туруктуу жана экологиялык жактан таза электр энергиясы менен камсыз кылууга олуттуу салым кошот. Балыкчыдагы шамал электр станциясы сыноодон кийин ийгиликтүү өтүп, электр энергиясын өндүрө баштады. Кечээ түнү кирди. Бүгүнкү таңкы саат 7-ге улуттук тармакка 8 мегаваттан ашык электр энергия биз бердик. Бирок биз азыр ошол тестовый режимде иштеп аткандыктан мындай как подарили да, кийин лицензияны алгандан кийин биз сатып баштайбыз. Шамал паркындагы курулуш 2 этап менен жүрөт. Алгачкы этапта 21 турбина орнотулуп, 50 мегаватт кубаттуулуктагы электр тогун өндүрүү көздөлгөн. Экинчи этапта дагы 20 мунараны орнотуу менен жалпы кубаттуулукту 100 мегаваттка чыгаруу аракети көрүлүүдө. Шамал электр станциясы толук ишке киргенде жылына 250 миллион киловатт саат энергия өндүрүп, регионду туруктуу электр энергиясы менен камсыздай баштайт.
Ал эми мындагы жабдуулар чет өлкөдөн алынып келинген. Орнотуу, кураштыруу жана ишке салууда Германиядан адистер келип жасашты. Биздин потенциалыбыз негизи суудан алабыз да электроэнергияны, гидропотенциал, анан вие деп коет. ЭКБ күн менен шамалдын частотасы, мен жалпак тил менен айтканда башкачараак да. Аны кошулуш үчүн дагы атайын техникалар алынып келинип, атайын өзүнчө ячейка орнотулуп, анан ошол шамал станциясынан өндүрүлгөн электроэнергияны улуттук тармакка кошуш үчүн дагы бир топ жумуш аткарылды. Бир жума ошол Германиядан биз чакырган адистер иштеди, кошушту. Аны менен бирге биздин дагы өзүбүздүн Кыргызстандык улуттар тармактарынын өкүлдөрү, специалисттери дагы кошо карап, үйрөнүп, кандай болот дегендей ошонун үстүндө да иштедик да. Станция Ысык Көл облусунун электр энергиясы менен камсыздайт жана Каса 1000 долбоор аркылуу тышка да экспорттой алат. Президент кайра жаралуучу булактардан электр энергиясын өндүрүүгө артыкчылык берилерин ар дайым айтып келет. Андыктан мындай станцияларды келечекте өлкөнүн башка аймактарына да куруу планы бар. Элди электр энергиясы менен өзгөлтөксүз камсыз кылуу бул электриктердин күнүмдүк, бирок өтө жоопкерчиликтүү эмгегинин натыйжасы. Айрыкча кышы узак аба ырайы катал жана жолдор алыскы Каркыра өрөөндө жарыктын өчпөй турушу чоң күч аракетти талап кылат. Кар калың жаап, атайын техника жетпеген аймактарда энергетиктер кээде лыжа менен, кээде жөө басып электр линияларын көзөмөлгө алууда. Бул жагдай энергетика тармагынын табигый шарттарга канчалык көз каранды экенин жана адам факторунун ролу канчалык маанилүү экенин айкын көрсөтүүдө. Суукка, борон чапкынга карабай энергетиктердин негизги максаты калкты жарыксыз калтырбоо болууда. Алардын катаал шарттагы эмгеги аймактын туруктуу жашоосун камсыздап, социалдык жана экономикалык процесстердин үзгүлтүксүз жүрүшүнө шарт түзөт. Каркырадагы энергетиктердин күнүмдүк иши жөн гана кесиптик милдет эмес, эл алдындагы чоң жоопкерчилик экенин кабарчынын атайын даярдалган сюжети дагы бир ирет тастыктайт. Түп районунун катаал шарттагы айылдарында жашоо оңой эмес. Өзгөчө кыш мезгилинде. Каркыра өрөөндө кыш май айына чейин созулуп, кар менен суук элдин күнүмдүк жашоосунун бир бөлүгүнө айланган. Бирок ушундай шартка карабай бул аймакта жарык үзгүлтүксүз берилип турат. Кар, борон жана алыскы жолдор энергетиктер үчүн тоскоолдук эмес. Анткени Каркырада жарык дайыма болушу керек. Быйыл бул өрөөндө иштеген энергетиктерге жаңы үлгүдөгү бригадалык автомашина тапшырылып, ал алыскы аймактардагы авариялык учурларда тез жетүүгө жана маселени ыкчам чечүүгө шарт түздү. Машиналери УАЗ үлгүсүндөгү автомашина болчу, анан баягы жумушка чыкканда көп жерден кечигип чыгып калчык да, баягы эртең мененки от алганы да кичине катаалыраак болчу. Анан печкабыз да жакшы иштечү эмес, баягы илгерки Союздун машинеси да. Анан суук болуп, азыркы маалда мына могу жаңы машина менен баардык жайы жакшы экен. Көп тыгылбайт экен, төрт дөңгөлөк аракет экен, жакшы машиналердин бири экен. Ошол эле учурда унаа жетпеген участоктор да бар. Ошентсе да унаа жетпеген жерлерге электромонтерлор лыжа менен барууга аргасыз. Бул чыдамкайлыкты, сабырдуулукту жана өз ишине берилгендикти талап кылган эмгек. Каркыранын катаал климаттык шартында иштеп жаткан энергетиктердин бул аракети элге болгон чыныгы кызмат. Кандай гана шарт болбосун жеринде жаралган көйгөйдү чечүүнүн жолун таап, иштерин жүргүзүшөт. Энергетиктер жыл сайын өздөрүнө бекитилген участокторду сапаттуу тейлеп, элди караңгылыктан сактап, жарык берип туруу алардын башкы милдет экенин белгилешет. Саздар бар, саз бар жерлерге барабыз, лыжа менен кыдырабыз. Барып устуран тетип, эрте жасаганга аракет кылабыз дайыма. Анан ушул Башарын фидердин башарындагы кесиптештерибиз менен Кеңс уездин балдары ынтымакташып иштейбиз. Оор экөө жасай албай калган жумуштарга сөзсүз келебиз да биз. Келип жардамыбызды берип кетебиз. Светтерибиз өчпөсүн деп аракет кылабыз. Постоянно ошо ыкчам иштегенге ар дайым даяр турабыз.
Өзгөчө бийик тоолуу алыскы аймактарда электр зымдарын иретке келтирүү кыш мезгилинде өтө оор. Айрым учурда тоо кыркаларын лыжа тээп өтүүгө аргасыз болору жогоруда баса белгиленди. Мындай шартта иштеген электромонтерлор үчүн атайын лыжалар чоң жардам болмок. Акыркы жылдары Каркыра өрөөнү тоо туризми багытында өнүктүрүлүп жатат. Келечекте бул аймак туристтерди кеңири кабыл алган өнүккөн өрөөнгө айланары пландалууда. Учурда ошол иштердин алгачкы кадамдары да дал ушул энергетиктердин эмгеги менен башталып жатканын баса белгилеп кетүү зарыл. Анткени жарык бар жерде өнүгүү бар. Биз бул 3-чү ферма, 4-чү ферма Чарыгудук деген айылдарды тейлейбиз. Биякта таможный погранчастар бар. Дагы бир фидерибиз бар, чоң бет. Биякта Актунун гурту бар. Аны тейлейбиз. Биякта да абоненттерибиз бар. Энергетика башкармалыгына да рахмат. Бизге мурун эски машина айдап жүрчү элек, жолдо калчу элек, борондо калчу элек. Ушу чоңдорубузга рахмат. Чоң машина берди. Азыр жолу жумшак. Тез аранын ичинде авария болгон жерде жасап келгенге аракет кылып атабыз. Жакшы машина берип, чоң рахмат. Эми дайыр суранычыбыз бар эле. Биз бул жерде Токойн жээги машина бара албаган жерге лыжа менен барчу элек. Ошого бир синик охот берсеңиздер жакшы болмок. Бир топ эле жумушубуз жеңилдеп калат эле да. Кандай гана аба ырайы болбосун, күн сайын чоң жоопкерчиликти мойнуна алган энергетиктер элдин аманатын аткарып, дайыма эл кызматында. Каркырада жарык күйүп турганы алардын тынбаган эмгегинин жыйынтыгы. Нуржан Дөөткулова, Батыр Абиев, Мадина Абакирова, Апта маалыматтык программасына. Жума ичинде Балыкчы шаарынын Көкмойнок 2 айылында чоң өртү кырсыгы катталды. Анын кесепетинен жол жээгиндеги катар менен турган боз үйлөр жана соода күркөсү толук күйүп кеткен. Кырсык кечки саат 10:30 чамасында катталган. Жерине балыкчыдагы өрт өчүрүүчүлөр тартылып, тилсиз жоо түнкү саат 1-де толук өчүрүлгөн. Алдын ала божомол боюнча от төгүлгөн гүлдөн тутанышы мүмкүн дешүүдө. Андан ары куураган чөп аркылуу шамал менен жалындап, жакын жерде катары менен жайгашкан боз үйлөргө өткөнү айтылууда. Бирок дагы так себебин аныктоо боюнча иштер жүрөрүн өзгөчө кырдаалдар бөлүмү билдирет. Ал арада өрт катталган жер чоң жолдун боюнда болгондуктан чакан ишкерлик менен алектенгендер боз үйлөрдү тигип алып, эс алып токтогондорго чай наанын сатып киреше табышчу. Алардын алды 500 сомго чейин чыгашага учурагандарын айтып жатышат. Суммасы болсо 500-600 миң немесе товарым, толто товарлар бар болчу. Анткени күнүгө үйгө ташый бербейсиң, жолуңа көтөрүп, муну ишин элемет эле койчубуз. Күнүбүз ушактан көрчүбүз да, ушактан акча таап, ичип жегенибиз ушак болчу да. Көкмойнок 2-нин тушунда камыш күйүп жатат деген маалымат келип түшкөн. Ошол замат биринчи бөлүм тартылып, келген учурда бул жерде боз үйлөр күйүп, жана контейнерлер күйүп жаткандыгы аныкталган. Андан ары дагы уланып кетмек, ошону кармап толугу менен өчүрүп иштер аткарылды. Жалпы аянты болжолду 1,5-2 гектарга жакын бадалдар жана талдар күйгөн. Беле айтсак 2023 жылдын 8 майында дагы дал ушул эле Көкмойнок 2 айылына караштуу Токой өрттөнгөн. Бирок тилекке каршы өрттүн чыгуу себеби белгисиз бойдон калган. Анда жалпы 28 гектар Токой аянты толук бойдон жабыркаган. Кийин Токойду калыбына келтирүү үчүн тазалоо иштери жүрүп, жергиликтүү токойчулар талдын көчөттөрүн отургузушкан. Бул аймакта чечирганак жана талбактар өтө жыш өсөт, андыктан айрыкча күз-кыш айларында алар куурап турганда кичине эле оттун чырпындысы болсо жалындап тутанып кетүү коркунучу жогору. Андыктан сапардагыларды этияттык жана жоопкерчилик менен айланага мамиле кылууга чакырыгы айтылып келет. Мына ошол 2023 жыл өрттөлгөн бактын тазалоо иштерин жүргүзгөндөн кийин мына быйыл уже 2026 жыл уже бул жер уже 2 метрден ашык өсүптүр уже. Түбүнөн кайра жаңы тамырынан өсүп чыккан бак. Өз калыбына келиптир уже бул кайра. Биз бул өрт кырсыктарынын экологияга тийгизген таасири жана алдын алуу иштеринде кандай чаралар көрүлүүдө деген суроо менен облустун башкы экологуна да кайрылдык эле, бирок Кылыч Тентимишев мырза маалыматты топтоп кайра байланышууга макулдашкан боюнча жооп берген жок. Биздин чалууларыбыз жоопсуз калды.
Билим берүү тармагындагы оң өзгөрүүлөр өлкөдө бул багытка болгон мамлекеттик көңүлдүн жыл сайын күчөп жатканын айгинелейт. Аймактардагы мектептердин заманбап шарттар менен камсыздоосу бул билим сапатын жогорулатууга багытталган маанилүү кадамдардын бири болууда. Ак Суу районундагы интерактивдүү такталардын мектептерге алынышы мугалимдер үчүн сабакты натыйжалуураак өтүүгө, ал эми окуучулар үчүн заманбап талабына ылайык билим алууга кеңири мүмкүнчүлүк түзүүдө. Бул самалык билим берүүдөгү санарип технологияларды кеңири колдонууга жол ачып, окуу процессин кызыктуу жана жеткиликтүү кылууга өбөлгө түзөт. Ошол эле учурда аймактык мектептердин техникалык базасын чыңдоо билим берүүдө тең мүмкүнчүлүктөрдү камсыздоого шарт түзүп, шаар менен айыл ортосундагы айырмачылыкты кыскартууга багытталган маанилүү аракет болууда. Ак Суу районундагы бул өзгөрүү билим берүүнү өнүктүрүүгө жасалган ырааттуу иш-аракеттердин бир бөлүгү катары бааланууда. Ак Суу районундагы жалпы билим берүү мектептерге жана бала бакчаларга интерактивдүү такталар алынып, райондун айылдарындагы билим уяларына таркатылды. Бул иш 2 жыл ичинде бардык райондогу окуу жайларды интерактивдүү такталар менен камсыз кылуу демилгесинин алкагында жүргүзүлүүдө. Анын негизинде район боюнча 33 мектеп жаңы жабдууларга ээ болот. Бул панелдердин жалпы суммасы 16 миллион сомду түздү. Балдарга билим берүү максатында бүгүн Сары Жаз минерал компания ишканасы менен биргеликте район аймагына электрондук панелдер алынды. Бул 2 жылдын ичинде район аймагында мектептердин, бала бакчалардын бардыгы 100% электрондук панель менен камсыз болот деген план. Бүгүн 119 дана электрондук панель келди. Муну болсо мектептерге, бала бакчаларга, тиешелүү мектеп бала бакчаларга таркатылып берилет. Азыркы тапта долбоордун алгачкы этабында 119 интерактивдүү такта келип, окуучулардын санына жараша мектептерге бөлүштүрүлдү. Заманбап такта интернетке туташтыруу мүмкүнчүлүгү бар. Мугалимдер үчүн сабак өтүүнү жеңилдетип, окуучулардын билим алуусуна кеңири шарт түзөт. Биринчиден бул мугалимдердин сабак өтүүсүнө жеңилдик болот. Экинчиден ошол өсүп келаткан өспүрүмдөрүбүз азыркы мезгилде телефон менен алек болсо, бүгүнкү күндө ошол эле сабактын ичинде биздин 45 мүнөт сабак өтүүдө мугалимдерибиз ушул электрондук панель менен жаңыча ааламдашкан мезгилдеги жаңычыл азыркынын билимин бере алышат. Айыл жергесинде билим берүү тармагынын өнүгүшү өлкөдөгү билим берүүнүн сапаты жогорулап баратканынын айкын белгиси. Эми долбоордун алкагында дагы 353 такталардын келиши күтүлүүдө. Медербек Кеңешев, Сталбек Саманчиев, Мадина Абакирова, Апта маалымат программасы үчүн. Бала кезден тил үйрөнүү бүгүнкү күндүн талабы. Буга мисал Түптүн Шат айылындагы 4 жаштагы Кудайбергендин 1 жашынан англис тилин өздөштүрүп жатышы бул талаптын аймактарда дагы ийгиликтүү ишке ашып жатканын көрсөтүүдө. Анын тил үйрөнүү процесси күнүмдүк жашоо, табият жана оюн менен айкалышканы баланын табигый өнүгүүсүнө шарт түзүп, билимди мажбурлабастан кабыл алууга мүмкүнчүлүк берет. Социалдык тармактарда коомчулуктун кызыгуусун жараткан бул мисал ата-эненин билим берүүдөгү ролу канчалык маанилүү экенин дагы бир ирет далилдейт. Баланын өнүгүүсүнө өзгөчө көңүл буруу, заманбап ыкмаларды колдонуу жана эрте курактан тилге аралаштыруу келечекте атаандаштыкка жөндөмдүү, муунду тарбиялоого өбөлгө түсөт. Бул көрүнүш билим берүүдө үй бүлө менен коомдун биргелешкен жоопкерчилигине барабар экенин даана чагылдырууда. High five! Low five! Baby five. Baby five. So, do you like this game? Yeah, baby five is good. Англис тилинде эркин сүйлөп жаткан бул кичинекейдин аты Кудайберген. Жашы 4-тө. Азыр ал соц баракчалардын жылдызы. Анткени апасы экөө күн сайын чет тилинде сүйлөшүп, кызыктуу видеолорду тартып чыгарып турушат. Катталуучулардын саны да барган сайын өсүүдө. Комментарийлерде жалаң гана колдоп, кубаттап, жакшы тилектерин айтып Кудайберген менен кошо англис тилин үйрөнүп жатышкандарын жазышат. Садагы болоюн, ширин бала экен. Омой тойгон азаматсың, мыкты. Кудайым суук көздөн бөдө кырсыктан сактап коргоп келечегиң болсун. Апас азаматсың, Кудайым ыраазы болсун. Кудайберген бүгүн Каракол шаарындагы айбанаттар багына саякаттап келген. Апасы экөө мындагы жаныбарлардын атын англисче атап, алар эмне менен азыктанарына кызыгып талкуулашты. Wow, so what color of the rabbit is one? And rabbits are black and brown, white and this is Алар эмне жооп турат койчу? Эмне жооп туралар? They are eating food. Yeah. And mommy. Кудайбергендин жакшы көргөн жаныбары арыстан экен. Аны жанынан көрүп өтө кубанды. They like it. Yeah. What do they eat? How do you think? Food and water. And their babies are no. Каптан деген мага жагат, крокодил жагат анан. Дагы не дуэч жагат мага. Тога чугалып эртең кезинде TikTok тартып мамам өкөмчү.
Мен деген Видео салабыз, экөөбүз. ооба видео салабыз. Баары киши мени көрүп турат да, телефондан, мама телефонундан. Апасы Кудайбергенди 1 жашынан баштап эле англис тилине үйрөтө баштаганын айтат. Кадимки эле күнүмдүк оокатта ага англис тилинде кайрылып, кайра сурап отуруп, ушул даражага жеткирген экен. Башында биз сөздөрүн эле баштадык. Кел эртең менен туралы, туфлиңди алып кел, мисалы үчүн шузуңду алып кел, let's drink деген сөздөрдөн колдонуп. Анан бир 3-4 айдан кийин бала кайра ошол сөздү жооп берет экен да. Ошол сөздөрдү айтып калды. Анан ал бул көбүрөөк мотивация берди да. Жолдошум экөөбүз ойлоп атабыз, 1,5 жыл, 1 жылдын арасында Кытай тилин үйрөтсөкпү деп. Бактыгүл Турганбоева өзү мектепте англис тилинен сабак берет. Учурда бала багуу өргүсүндө болгондуктан Кудайбергендин тил өздөштүрүүгө болгон кызыгуусун соц баракчаларга чыгарып турууну чечкен. Кээде коркуп кетем, бала менен көп суктангандачы, бирок англис тили тарбиянын баары эмес да. Ар жакта ар кырдуу тарбия бар. Анан көбүнчө психологияны окуйын деп аракет кылам. Анан гуманный педагогдорду угам, азыркы балдарга кандай отношение кылыш керек деген нерселерди изилдеп турам. Apple. Кудайберген кыргыз жана англис тилин бирдей өздөштүрүүдө. Аны көрүп 1 жаштагы карындашы да акырындык менен айрым сөздөрдү англисче айта баштады дейт апасы. Бирок эне тилин таза билүүгө артыкчылык берилерин да белгилейт. Чоң энеси менен кадимки эле тойлорго барат, эттерди, сөөгү, чучук дегендерди билет. Анан тоого чыгабыз көбүнчө. Эркек бала болгондон кийин ден соолугуна пайдалуу болсун деп тоого жакын жашагандыктан тоого да апарабыз. Ат мингизет, папасы убакыт болгондо чана жасап берип, чана менен ойношот. Ал нерсени да чогуу ала кеткенге аракет кылабыз. Үйдөн атасы, апасы менен кыргызча эле сүйлөшөт. Кудайбергенден башка дагы 1 жаш 10 ай кызыбыз бар. Ага дагы 1,5 жаш, 1 жаштан баштап үйрөтүп баштадык англис тилин. Азыр сөздөрдү билет. Бир канча десем 10-15 сөз билип калды англис тилинде. 32 жаштагы Бактыгүл Турганбоева келечекте англис тилин окутуу боюнча онлайн курстарды ачуу ниетинде. Улуу Кудайбергендин болсо тил аркылуу дүйнө таануусу кеңейип, саякаттоого жолу ачылса деп тилек кылат. Кышкы туризм күчүнө кирип турганда Каракол шаары туш тараптан агылган эс алуучуларга толот. Албетте мезгил эң оболу мейман тосуп киреше тапкандар үчүн ол жолу айлардан. Айрыкча конок үйлөр, мейманканалар жана суткалап баатирлеп ижарага бергендер жарнаманы болушунча кооздоп берип кардар табышат. Бирок баары эле жарнамадагыдай шартты түзүп талапка жооп береби? Каракол шаарынын мэриясынын туризм секторунун адистери салык кызматы менен бирге бул багытта атайын текшерүүгө чыгышты. Рейд учурунда каттоодон өтпөй көмүскөдө иштеп жаткан конок үйлөрү аныкталган. Албетте мындай мыйзамсыз ишкерлик туризм тармагына олуттуу зыян келтирүүдө. Анткени буга чейин эс алуучулар тарабынан арыздар да түшкөн экен. Ошол эле тейлөө сервистеринин талапка жооп бербегени, тазалыкка болгон жоопкерчиликсиз мамиле өңдү терс көрүнүштөр болуп жатканы айтылыптыр. Мындан улам жооптуу тараптар жерине барып текшерүүгө алышты. Маалымат боюнча азыркы учурда Каракол шаарында каттоодон өткөн конок үйлөр менен мейманканалардын саны 160ка барат. Ал эми ишти көмүскө жүргүзгөндөрү алда канча көп дешет. Алардын так санын анықтоо үчүн алдыда дагы рейдтер уюштурулары айтылды. Бардыгы мыйзамдуу болуш керек. Мыйзамдуу эле кылып коюп, ККМ алып коюш керек эмес. Мына мунун бардыгы полностью талапка жооп бербеген нерселерчи. Эмне мондай нерселерди көмүрлөрүңүз короодо турат. Салык кызматы буларга эми тиешелүү чараларды көргүлө. Биз актты түзүп беребиз. Актын негизинде бизде юрист карап берет. Ошонун негизинде административдик чара колдонулат да. Туризм бул кирешелүү тармак болуп саналат. Өнүккөн өлкөлөр туризмден эле абдан жакшы көрсөткүч менен казынасын толтурушат. Өткөн жылы Каракол шаары туризмден 14 миллион сомго жакын киреше тапкан. Четтен келген туристтердин саны болсо 150 миңден ашыптыр. Саякатчылар үчүн албетте Каракол эң ыңгайлуу локацияда жайгашкан, бирок тейлөө жагын дагы да болсо жакшыртуу керектиги байма-бай айтылып келет. Жакынкы күндөрү бул багытта ишкерлер менен биргелешкен ири окутуулар өтөрүн мэриядан билдиришти. Анткени туризм бул бир гана Каракол же Ысык көл облусу үчүн эмес, мамлекеттик деңгээлде артыкчылык берилген багыт болуп турат. Масштабтуу долбоорлор ишке дагы ашууда, андыктан туризм тармагында иштеген ар бир ишкер коноктоосунун жоопкерчилигин сезиш керек жана терс таасир тийгизип албоо үчүн бардык күчүн жумшоосу да зарыл экени талашсыз. Бизде 24-жылы
общий түшкөн болушу, гостиница жанагы конок үйлөрүнө түшкөн салыктар 1 жылдык 9.644 миң түшсө, 25 жылы 2025 жылы 14.272 миң. Мындай айтканда 148% темпрос берилген, жогору. Каракол шаарыбыз туристтик шаар деп аталып атпайбы, жай кышкы бүт сезондук турист шаар деп. Анан мынакей биздин өзү ишкерлер көбүнө ошого өзүлөрү убагы менен сандык каттоодон өтүп, чектерин карталарга берип, уже мына салыктан убагы менен төлөп, көрүнүштө жакшы болуп атат бүгүнкү күндө. Өлкөдө жапайы жаратылышты коргоо чаралары күчөтүлүп, анын натыйжасында акыркы жылдары саны азайып кеткен кыргоолдор кайрадан көбөйө баштады. Учурда Ысык көл районунда канаттууларды сактоо максатында экологиялык милиция жана мергенчилер биргеликте жапайы куруштарга жем чачуу иштерин жүргүзүүдө. Теманы аймактык кабарчыбыз Асель Тилек кызы улайт. Өлкөдө жапайы жаратылышты коргоо боюнча чаралар күчөтүлгөндөн кийин жаныбарлардын жана канаттуулардын саны өсө баштады. Акыркы жылдары саны кескин кыскарган кыргоолдо акырындап көбөйүп жаткандыгы байкалууда. Учурда канаттууларды коргоо багытындагы иштер Ысык көл районунда да активдүү жүргүзүлүүдө. Кыштын ызгардуу суугунда Токой жана Бадалдуу аймактарды байырлаган кыргоолдордун негизги азыгы чычырканактын даны. Бирок суу күчөгөн сайын алардын табигый азыгы түгөнө баштайт. Мындай учурда биотехникалык иш-чаралар чоң мааниге ээ. Атап айтканда, айлана чөйрөнү коргоо кызматкерлери кыргоолдор байырлаган жерлерге жем чачуу иштерин уюштурушууда. Сегодня мы выехали на участок село Ананьево. Бүгүн биз Ананьево айылындагы токойлордо кекилик кыргоолдорго жем чачуу ишин жүргүзүп жатабыз. Кар калың жаап, мөмөлөр да калбай калган. Ушул учурда биз жем чачуу иштерин активдүү жүргүзөбүз. Жана аларды коргоо үчүн чөө карышкырларды да атабыз. Бул куштарга камкордуктун натыйжасында абдан көбөйүштү. Куш саноо учурунда бир эле кесиптешим барган жерден 200дөй кыргоол чыкканы аябай кубантты. Мы сегодня будем раздавать ячмень. Канаттууларды азык менен камсыздоо боюнча бул жолку иш-чараны Ысык көл областык ички иштер башкармалыгынын туристтик экологиялык милициясы демилгелеп, демилгени райондогу мергенчилер коому колдоду. Учурда тараптар биргелешип жапайы канаттууларга жем чачуу иштерин жүргүзүп жатышат. Кыргоолдорго, кекиликтерге жем чачуу иш-чарасына чыкканбыз. Бул иш-чаранын максаты кекиликтер, кыргоолдордун тамагы түгөнүп калганына байланыштуу ушуларга жем чачып, ушулардын баягы буга чейин өзүңөр билесиңер, чычырканактын жанакы мөмөлөрүн жеп келген болсо, бул кар жааганда чычырканактын мөмөлөрү түгөнүп, булардын да тамак аш түгөндү. Ошол себептен ушундай иш-чарага чыктык. Мындан 4-5 жыл мурдагыдай кыргоолатып кызык кууган аңчылар азыр дээрлик жок, себеби жаратылышка зыян келтиргендерге карата жаза күчөтүлгөн. Учурда бул канаттуунун негизги душмандары карышкырлар менен чөөлөр болуп эсептелет. Ошондуктан аймакта көбөйүп кеткен жырткычтарды азайтуу боюнча иштер байма-бай уюштурулууда. Каты суукка карабай арпа жемин көтөрүп келген экологиялык милиция кызматкерлери жана мергенчилер бул аракеттер жаз айына чейин улантыларын билдиришти. Жапайы жаратылышты, анын ичинде жапайы канаттууларды коргоо боюнча көрүлүп жаткан чаралардын натыйжасы жаман эмес. Анткени күзгү куш санагында кыргоолдордун саны көбөйгөнү аныкталган. Асель Тилек кызы, Айбек Жумашев, апта программасы үчүн Ысык көл районунан. Жума ичинде орун алган орчундуу окуяларды баяндаган апта маалыматтык программасын жыйынтыктайбыз. Көңүл бурганыңыздар үчүн ыраазычылык билдирем. Кайрадан аман эсен жолугушканча саламатта калыңыздар.